Салам, достор, силер менен Абылаев Тагай. Бүгүнкү видеодо менин каналымда биринчи видеосу болуп эсептелинет. Бул жактан силерге толук түрдө маалыматымды берип коеюн жана ошондой эле кийинки видеолордо ошол контент боюнча улантабыз. Бул жактан биз эмне кыла алабыз, достор? Бул жактан биз англис тилин нолдон баштап сүйлөп калганга чейинки акыркы даражасына чейин үйрөнүүгө аракет жасайбыз жана ошондой эле ошого чейинки видеолор чыга баштайт буюрса. Керектүү методикалар, кандай методиканы колдонуп туруп үйрөнсөк болот, керектүү лайфхактар жана ошондой эле керектүү программалар жана ошондой эле бизге болгон ой пикирлерибиз, мисалкы учурда кандай кылып англис тилин үйрөнсөк болот. Ар кимге өзүнүн методдору болот, ошондой кылып өздөрү үйрөнө тургандай кылып, бул жактан толук түрдө англис тилин үйрөнүү. Анан английский силерге эмне үчүн керек, кандай максатта керек, эмнеге колдоноюн деп атсаңар, ошонун баардыгын өзүңөр толук түрдө билишиңер керек. Анткени учурда англис тилин үйрөнүп жаткан адам бул силерге хобби катары эмес, бул силерге как профессия катары болуп кире турган нерсе. Анткени английский үйрөнгөн адам сөзсүз түрдө даражасы көтөрүлөт. Эмне үчүн? Англис тилин билген адам силерге уже ийгиликке жетүү максатыңар да жогорулайт. Анткени учурда, мисалкы учурда, мен кыргызча бир ишти кыла ала турган болсом, силер кыргызча да кыла аласыңар, англисче да ошол ишти кыла аласыңар. Мындай айтканда, мен ушу Кыргызстандагы 6 миллион калкка сүйлөй ала турган болсом, достор, силер кыргызча, англисче, мисалкы учурда, канча дейин, 30 миллион адамга сүйлөй ала турган деңгээлге жетип калат. Ошон үчүн ар бир адамдын жолу, алдагы койгон максатына жолу кеңейет деген мааниде түшүнсөк болот. Ошон үчүн эгерде английский силерге керек болсо, эмне үчүн так даана өзүңөрдүн оюңарды, өзүңөрдүн максатыңар толук түрдө көрүп туруп, анан кийин английскийге кирүүңөр бул өтө сонун. Ошондой эле биз кийинки видеолордо буюрса алфавит боюнча, английский тамгалар боюнча кетебиз жана ошондой эле английский тамгадан баштап улап кете беребиз. Мени менен бирге болгула, мага катталып, лайк басып жана ошондой эле мени колдоп койсоңор, буюрса кийинкиде силер менен чогуу мен дагы аракет кылам жана ошондой эле силерге үйрөткөнгө да аракет кылам. Толук түрдө английскийди силер менен үйрөнүп чыгып кетебиз деген үмүттөмүн. Ошол.